Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бул видеону Москвадагы бардык группа контакттар, основной Кузьминки тарапта жашаган, текстильщик тарапта жашаган мекендештердин баардык контакттарына жетип түшсүн. Пензадан арзан эттер келди. Арзан десе, ойлоп калбаңыздар. Буканын эттери келди, туугандар. Кунажын, уйдун эттерин кошпой Жумабек агабыз Жулебинодо тарттык элек. Келиңиз, ассалому алейкум, кандайсыз, ага? Иштериңиз жакшыбы? Буюрса, агабыз чакан дүкөн ачып, мына Кузьминкиге келди. Кузьминкиден мындай айтканда 300-400 метр бериде эле, метро алтынчы выходтан. Мен видеонун аягында коюп беремин, андыктан аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Амансызбы, иштеп атасызбы? Жакшы. Жакшы кылыпсыз. Кузьминки деген эми бул кыргыздар көп жашаган райондордун бири, прям көп адамдар жашашат бул жакта. Туура. Эл менен амандашып, ага, эттерди тааныштырабыз. Жакшы. Салам алейкум. Салам алейкум, туугандар. Эмнеден баштайбыз? Чучуктар бар экен сизде, колбасанын түрлөрү бар экен. Чучуктар, халал Чучук колбасалар. Каякка ачсак болотпу? Ооба, болот. Бисмилла. Мына канча чучук керек сиздерге, туугандар? Канча чучук керек? Жанагы. А? Чучуктар 1300дөн килограммы. Килограмм 1300дөн сизде. Татарлар жасайт. Татарлар. Колбасаларчы? Колбасалар 150 сом, 200, 300. Бар. Өзбектердин фирмасы. А, анан копченый куйруктар бар. Кыргызстандын копченый куйруктары. А, бул жака мына чакан жанагы кылып коюпсуз, витрина кылып. Күрүчтөр бар экен, лазер күрүчтөр. Баткен лазер өзүнүкү. Баткен лазер. Ташкент лазер ашка. Ташкент лазер. Пинчоза. Пинчоза. Гүл бото деп эле. Гүлбот. А, Султан чай. Кыргызстандын макрондору. Полный бар экен. Туугандар, Бар. бул видеого чайханада иштегендер, чакан бизнеси барлар, мына этке тиешелүү бизнеси барлар, сиздерге кайрылуу. Агама байланышыңыздар, элге салыштырмалуу көбүрөөк количество алган болсоңуздар, ар дайым даимий түрдө жеткирип дагы берет өзү и арзаныраак дагы берет. Хорошо. Байланышып, жанагы кылабыз, номериңиздерди алышыпчы. Хорошо. Жакшы. Ага, азыр сиз 3000 сомдук дагы эттерибиз бар дедиңиз. Ошолор боюнча сөз кылаардан алдын мына жерде эттерди бир тааныштырып койсоңуз. Эттер карчыгалар, моюндар, лопаталар 580ден килограммы. Курдигалар 560тан. Без костейлер 790дон. О, Без костей жумшак жашма. Аз могу сөөгү бар эттерди 580 дедиңизби? 580ден. Негизи 580ден буканын этин тапса болобу Москвада? Азыр оптовый рыноктор тапса болот. Оптовый рыноктон. Оптовый рынок. А то мына метронун жанында. Метронун жанында полный 650ден азыр. 650ден. Сизде 580ден. 580. Бул баа качанга чейин уланат же какой-то күнгө чейин элеби, бул кандай баа болот? Пока татарлар көтөргөнгө чейин, пока 580 болот. Пока, Алар азырынча. 2 айда, 3 айда бир 10 рубль көтөрүшөт. Ошого чейин 580. 590 болот 3 айдан ичинде. Алар көтөрбөсө, ошо чейин. Аябай жакшы. Хан Самсанын жанында экен, андыктан, туугандар, агабызга поддержка кылып коелук. Атайын мына Кузьминкиге келиптир. Мына набор боюнча сүйлөшөлүк анда. Набор боюнча. Бизде набор бар, 5 килограмм. Метрого чейин алып барып беребиз. Толстый край карчыга. Бул карчыга болуп калды? Карчыга, бул лопата деп коет. Кабырга, грудинкалар. Ошо 5 килограммы 3000 сом, метрого чейин бекер алып барып беребиз. Метро, баардык метрого чейин. Метронун Үйгө өзүнө чейин эмес. Жок, метронун өзүнө чейин. Метронун өзүнө. Заказдар көп, жетишпейбиз. Ошо метро. Бул май дагы ак экен, а? Сарык майлар уже жанагындай жаш өтүп калган букалар болобу же уйлардыкы ошондой болот, э, сары? Кары малдардыкы майы сары болот. Жашы өтүп калгандар, улуурактар. Муну көрүңүздөр. Карчыганы караңыздар. Почти май деле жок, полный эле эт. Бир сөөгү бар, калган полный эт. Жакшы, жумшак бай. Бир эле сөөгү бар. Жумабек агабыздан эт алгандар комментарийга жазып коюңуздар. Кафелер, Рязанскийден кафелер алат, самсаканалар. Аларга арзан беребиз, мякоть алышып, без костей, буканыкы жумшак, клиенттер жалоба кылбайт дейт. Аларга биз больше арзан кылып беребиз. Арзан кылып бересиз. Кыргыз, өзбек туугандар, тажиктер алышат. Жакшы. Бул райондо, Рязанскийде уже 4 жылдан бери иштейбиз. Кузьминкиде эми келдик, буюрса, иншаллах, ал жакта стройка болуп атат, бузулуп, ошого пока, иншаллах, Кузьминкиге клиенттерибиз көп бул жакта да. Кудай кааласа. Ошолордун суранычы боюнча биз келдик, иншаллах. Мынау Казандан бир келгенде канча тонналаган эттер келет эми? Бир келгенде 25-30 бука келет да. 20-30 бука, мындай айтканда. Оптом келет. 10 тоннадай келет экен да. Ооба. Э? Целый задок алса да болот, алар арзаныраак болот. 500дөн, 510 жакшылары, ошо эмелери. Чистый задоктор. Мына, туша алам дегендерге, койдукун алам дегендер кайрылса болобу сизге, мисалы? Конечно, целый туша алса, арзан болот. Андан да арзан. Жеткирип там бересиз, а? Жеткирип, анын жагын сүйлөшөбүз. Ал жагын сүйлөшөбүз. А жөн эт болсо жеткирип бересиз, а туша эми чоң го бирок, э? Тушаны мисалы, башка метродон самсаканалар заказ беришет көбүрөөк филе. Алардын половинасын өздөрү төлөйт, половинасын биз төлөйбүз. Ал бир заказ бергенде, мисалы, 50 килограмм мякоть заказ берет. 50 килограмм уже эки задок кетип атат да, эки задок кетет. Ошо. Ал жагын өзүбүз келише алабыз сүйлөшүп. Аябай жакшы Чалса. экен. Кыскасы, арзан эттерди ушул агабыздан алсаңыздар болот. Мунун баары сертификаттары бар, адал эттер. Мына, кайсы жана эко дедиңизби, эмне деп аттыңыз? Экопродукт. Эко продукт да, мына эмнеде сертификаттар дагы бар экен. Сертификат. Эттер Илюзиандан келет. Пенза областында, дагы бир жолу кайталап коелу. Ал жакта 13 миң татар туугандар жашайт. Деревня. Айылы, э? Айылы, деревня. Халал боюнча алар полный камсыз кылат Москваны. Москваны, Асмира мечитти, фудсити бизде ушуна полный Москва боюнча алып келишет. Алты бойуна иштейт. Алты боюна. Ал жакта полный татар достор ташышат. Каждый день. Каждый день свежий келип турат. Свежий, свежий, каждый день. Аябай жакшы. А доставкага күрүчтөр, мына султанчаларды кошуп заказ кылса болотпу сизден? Доставка кылса, ооба, конечно, аларды кошулат. Курица, баранина, баарын кошсо болот. Мына. Хорошо. Ачуулар, бал шириндер, мынакей таттуулар, баардык нерсе бар экен. Аябай жакшы. Метродон бери сиздерге көргөзүп коеюн. Андыктан жакшы каалоо тилек жазып, биз менен бирге болуп туруңуздар. Кузьминкиден бешинчи выходунан чыгып, оң менен бир 100 метр басканда Хан Самса, Жердешүү деген чайканаларды мен тартып жүрөм го. Парикмахерский бар, бул жактан парикмахерский бар. Ошонун эле жанындагы дом экен да. Могу дом эмес, наркы дому. Парковкалар аябай кандай экен. Жүрүңүздөр. Иштөө убактысы 9дан 9га чейин экен. Доставкалар кылып, жыргап жеңиздер. Жүрүңүздөр, туугандар, көргөзүп коеюн. Айтулуу дарекке келдик. Парковкалар кенен, бекер мунун баардыгы. Кое бересиздер, нары бери караштырып. Мына «Ваш маркет» дейт, продуктовый. Ушул жерден кирип, сол менен туура басканда бир эки күндүн ичинде, буюрса, адал деп могу жерге вывеска илебиз деп айтышты. Буюрса, мына жабылып турган айнектен көрүнөт да агабыздын дүкөнүчү. Дүкөндү аралап өтөсүздөр агабыздын дүкөнүнө чейин. Жүрүңүздөр, андан толук көргөзүп коеюн. Мына, туугандар, агабыздын чакан дүкөнү бул жерде жайгашкан. Келе бересиздер, биримдиктен ынтымактыкта ар дайым бөлүнүп жарылбастан жүрө берелик, бири бирибизге ар дайым поддержка кылалык. Чындыгында эт арзан экен, буканын эти аябай жумшак болот, билесиздер. Заказ кылып алып жеңиздер. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.